Айла жоктон Ош базардан автовокзалга ушул көчө менен өткөнгө туура келип калат шашылыш кээдечи. Анан ушу Кулиева көчөсү менен өтүп, оң тарабы менен кетип атасың, могу Жибек жолго келип калганда, бир 100 метр калганда, мына могу тротуар менен келе бересиз, келе бересиз, келе бересиз да, мынакей эми тротуар жоголду, көрдүңөрбү? Жок, жолго чыгып кетесиң. Мондай кокустук жаралат, көрдүң, жол тайгак, уже кыш келди, мына жол жок, нөл, тротуар жок. Мына келген мэрлер жөн эле мактанасыңар, колунда жок. Карапайым элдин 5 сантиметр, 1 метр чыгып кеткен жерлерин кастырып, жулдуруп, ыргытып, колуңардан эчтеке келбейт. Мына тротуарда машиналар, мына тротуар жок. Канча деген адам ушул жерден кырсык учурайт. Мына эптеп септеп, мына биягына кайра түшөсүң, мына ушулар чыгып кеткен. Колуңардан келсе, ушуну алдырбайсыңар, жөн эле мактанып. Ар кайсы тиги колунда жок, карапайым элдин чыгып кеткен жерлерин түртүп, бусуп, эмнеге ушу Кулиевага алыңар жетпейт? Эмнеге ушул жака тартип сала албайсыңар? Жөн эле мактанасыңар, жөн эле айлык аласыңар, жөн эле акча жейсиңер. Шашылыш ушул жак менен көп адам жумушка өтөт. Мынакей, көрдүңөрбү, айла жоктон мына бияка чыгасың, биякта машина да, мынакей, көрдүңөрбү? Урматтуу мэрлер, карап койсоңор боло, карап койсоңор боло. Алган акчаңар аш болуп, алган маянаңар аш болуп, адал эмгек кылсаңар боло. Карагыла ушул жакты.